Бизнеске тийбегиле. Базардан базар, элдер көбөйүп атат. Мына могу ПМК жакты карасаңар, азыр деле вообще ошол убакта эч үй жок эле, азыр элдин баары үй салынып, элдер көбөйдү. Жаштарыбыз мына бүт баары тең чет жака кетип атат. Жаштар деле калбай калды, азыр биздин эле возрасттагы эле аялдар калдык, сезон бакучтар. Ошон үчүн мына миграция деп коесуңар, миграцияда мына балдардын баары кетип атат туш тушка. Ошолордун бала бакырасы үйдө калып жатат, алар эне аталарынын колунда калып атат. Ошолор деле жакшы воспитание ала албай атат, кептин ачыгы. Ошон үчүн биз сизге элдин атынан чыгып жатам ушул жерге, базарыбызды ачып, сезондо жакшынакай урушпай талашпай базарыбызды ачып берсеңиздер. Кредиттерибиз бар, аны айтпай кеткен турбайм. Өзүм ошол базар жабылганда кредит алгам. Кредит менен ошол ипотеканы оформить этип алып, базарга ишенип, ошол кредитти мен 1200, 1 200 000 төкмөк, мен 2,5 миллион төгүп бердим. Мына АТФ болчу ошол убакта, андан кийин банктар өзгөрүлдү, эч процент дагы. Кредиттин ошол убакта доллар менен алгам, 36 болчу, кийин мен 47, 57ге чейин төгүп бердим. Мына документтер бүт баары турат колумда. Ошон үчүн ушул базарыбызды ачып берсеңиздер, ошон үчүн кайрылуу жасап атам сиздерге. Айыл өкмөт, аким, район, область жетекчилери, ордуңарда отура бербей, кыймылдагыла. Кыймылдап, каражатты алып келип үйрөнгүлө, аракет кылып алып келип, бизнеске жардам бере үйрөнгүлө, бизнеске шарт түзгөндү үйрөнгүлө, бизнеске тийбегиле.